Бул күндөр да өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун жашадык заман. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер, бир туугандар! Дүйнө жүзүн кезип, жер планетасынын ар кайсы тарабында жүргөн урматтуу биздин кымбаттуу мекендештерибиз, мына бүгүн мамлекетибизде өтө чоң кырдаал түзүлүп турган учур. Ушул учурда чет мамлекеттеги көптөгөн Кыргыз Клаб уюмунун мүчөлөрү кыргыз мамлекетиндеги ушундай пандемия учурунда четте карап турбастан, бир топ салымдарын кошуп келүүдө. Узак жолду улап келген ар бир таң өзгөчө кубат берген.